Рахмат, келип бергениңерге рахмат. Бишкекке концерт уюштурам деп чачылып кетейин дедим. Ойбой, Бишкекке концерт уюштуруш аябай кыйын болуп калыптыр. Тобо кылдым, чынын айтайын, астагфиралла. Келип бергениңе рахмат. Силер келбегениңерде мунун арендасын төлөйт элем. Төлөйт элем ушунукун. Келип бердиңер, жарымы чыгып берди. Кудай буюрса, кыжалат болбоңуздар, туугандар. Мен карыз боло берип көнүп кеткем. Отличное предложение для тех, кто хочет заниматься онлайн-торговлей на Wildberries. Если вы хотите учиться у самого Кадынова, у эксперта, который делает выручку в 1 миллион долларов в месяц, он примет вас в свою экосистему. В программе «Доминатор» вы получаете товар на сумму от 500 тысяч до 2 миллионов сомов. На эти товары будет разработана индивидуальная стратегия, и вы начнете продажи. Вас будут поддерживать около 10 специалистов из команды Эльдоса. Логист, фулфилмент менеджер, дизайнер-куратор, персональный менеджер, аналитик и другие. А главное, Эльдос будет сопровождать ваш кабинет на Wildberries как наставник. Чтобы получить полную информацию, посмотрите инстаграм-аккаунт Кыдынов и напишите в WhatsApp по номерам 0700 220 072 +996 555 179 701. Мага, Кудай буюрса, кандай десем, мындай жалтыр жултур же болбосо машина же болбосо үй, башка нерсенин кереги жок. Мага силердин келгениңер мага рахат. Концерт койгон рахат мага. Кол чапканыңыздар сонун мага мына. Жакшы сөз бар, рахмат, жакшы сөз бар. Тирикти курук койбойт, Кудай буюрса, төлөнөт карыз. Төлөнөт, өлүп кетсин. Мына мен азыр 200 миң карыз болдум, кааласа көтөрүп кетсин. Көтөрүп кетсин кааласа. Эмне кылайын эми мен? Эл кирип алды, кой, койбой коелу дегенге болбоду. Сонун болуп атат, мынакей келип бердиңиздер, туугандар. Бул үчүн Оштун эли, Оштун залы боюнча аншлаг. Аябай жакшы келдиңиздер, туугандар. Бар болуңуздар, күлүп жүрүңүздөр, иш жамандык көрбөңүздөр, туугандар. Молодец. Мына алдыңкы рядка күлгөн адамдар келип отурган болсо, жакшы адамдар болот экен өзү негизи. Өзү негизи кыргызды күлдүрүш кыйын, тобо кылдым. Чын, кыргызды бир нерсени айтыш дагы кыйын. Бир нерсе менен сөз айтып деп мындай бир таң калтырыш кыйын да негизи өзү. Эң кыйын биздики, туугандар, эң кыйын. Мына куудулдар 80%, 90% сүйлөйт. Ошону алып кетип атып, мынандай ызы чуу кылып атып, анан мындай эмеге түшөбүз да, кандай десем, мындай образга түшүп кетебиз. Ошон үчүн ырчыларды берип турабыз, эй, кой, ырдап тур, эй, тигиндей кылып тур, бир нерсе кылып тур деп. Ошон үчүн, туугандар, мына күлгөн адамдар алдыга келип отурса сонун болот да. Мисалы, бир күлгөн адамдар бир 50 адам эле алдыда отурса, нарагы сүрөп кете берет. Чын. Күлбөгөн адам алдыңа келип отурулат. Зоопаркта отургандай. А, отур артыраак, мына артыраак отура бер мындай. Ой, жака отуруп өстү. Алдыңа келип отурулат, э? Алдыңа келип отуруп, анан ар нерсени сүйлөсөң, акырында анан дейт. Күлүп отур, мындай жакшынакай болуп, кол чабып, сонун отурсаңыздар, биздики ошондой мындай, ошого карап оборот алабыз да, туугандар, мисалы. Эми билем, эми кыргыздар мындай бул ким экен деген ким болуп кетти, муну тааныйбызбы, тааныбайбызбы деп келгендер бар, келбей, кандай десем, көп да эми адамдар, беш кол тең эмес демекчи. Кудай буюрса, жакшы концерттерди койгонго аракет кылабыз. Сиз дагы, сиздер дагы сүрөп, жакпаган болсо деле кол чаап, мынандай сүрөп турсаңыздар, биз ошого карап алып кете беребиз, туугандар. Ошону ызылдатып алып кете беребиз, э? Мындай али Абжалдын 40ында отургансыбай. Мындай сүрөп, мындай, мындай. Анан өтө эле кол чаппагыла, өтө эле кол чапсаңар, мен аркам бар, жыгылып түшөм мындай. Чын, сразу эле бетиме жыгылып түшөм мындай. Охо, молодец, урматтуу туугандар. Келип бергениңиздерге рахмат, э. Мен өлө сүйүнүп атам, өлө сүйүнүп атам азырчы. Дагы эле келип атат элдер, бирок олор бекер го, бирок келип атат да. Келип атат, бирок келгени мага ушундай неме кылып, мындай жакшы да. Азыр бекерге дагы адам таппай калып тур азыр. Ойбой, бекерге. Бишкекте ошого үйрөтүп алып туруп, үйүнө апарып берет экен. Тык тык тык. Салам алейкум, байке, жакшысызбы? Мына концертке барып коесузбу? Үймөй кыдырат экен айлана. Ону билгенде мен бир ай келип алып, бир ай алдын келип алып тыкылдатып кыдырат элем. Ассалам алейкум, бир айда мен толтурат элем. Молодец. Кечээ Нурлан Нашимдин концертин көрдүңөрбү? Баргандар барбы? Мен бардым. 7000би, 8000 адамдын алдында тебеленип өлүп калайын дедим. Өлүп калайын дедим, э. Мага кимдир бирөө чакырып берди да. Эми ушул жерге концерт уюштуруп отурат элем. Талант аке, барып койбойсузбу, 19-унчу кече болду. Мен ал жерди өмүрү көрө элек экенмин, э. Айбай, 8000би, 9000, 10 000ге жакын адам келди, э. Жалаң кыздар келип тур, айланайын. Мам менен пам деген кыздар ошол жерде жүрөт. О кыздарды мен өмүрү көргөн эмесмин, э. О, Нурлан, астафыралла. Мени эң акыркысына отургузуп коюптур. Эң акырында отурам. Нурланды көрүп бакырып атышат. Мен Нурланды көргөн жокмун, үнүнөн эле таанып атам. Үнүнөн эле тааныдым, Нурлан, Нурлан дейт. Ошол жерге толуптур, э, молодец, Нурлан, молодец. Ой, бу яман сонун кыздар барыптыр, э. Мен көрүп алып, мен Нурланды эмес, кыздарды карап эле жинди болуп туруп. Мага Нурлан эмес, кыздар кызык болду. Э, аба баягындай кыздар барыптыр, э, ичим катка алды дейт. Ой, тобо кылды. Э, о кыздар каякты кыздар, аба? А? Ичим катка алды. Э, ичиң катып калса, эмне бар деген адам жок. Жөн эле ичим катып калды дебей дейм да. Нурландын концерти болуп атат, ызы чуу болуп атат, тополоң болуп атат. Аз-маз уйкуга берилип кеткен экен, менин концертимде болуп кетсе болобу? Көзүм ачсам, бакырып атат, э, жалаң кыздар келип туруп, ой, бой, Нурланды ошондой сыйлашат экен да, э, ай, молодец. Мен сүйүндүм бирок. Эми ырчынын концерти сонун экен да. Ырчынын концерттери кандай? Мындай флеш картаны салып коет экен. Кеттик деп туруп, жарымын ырдайт экен да, жарымын силер ырдап коет экенсиңер. Мисалы, Гүлжигит экен азыр агам дагы келет, Гүлжигит экен. Мен сенден кетейинчи, кетейинчи. Ырдай бересиңер да, туурабы? Азыр мисалы биз да, эми биз мындай кылып эле анекдоттун жарымын айтып туруп, кана силер айтасыңарбы? Айтмак түгүл күлбөйсүңөр өзү. Олордун концертин, охо, Нурландын концертин көрүп, мен таң аткыча чейин жинди болуп калдым, э. Нурлан эле Нурлан, сени сүйөм Нурлан деп эки кыз чачташып атат, мушташып атат, тепкилешип, астафыралла. Нурлан өзү мынандай эле көрүнүп жүрөт, о, жакта. 9000, 10 000 адамдын ичинде. Айланайын, кыздар мушташып кетип, о, дүрбү берди бирөө мага, дүрбү берди. Дүрбүдө кара деди, дүрбүдөн. Эми Нурланды жанынан эле көргөнмүн өзү. Дүрбүнү берди, бир кыз, айланайын, аба, жаман Нурланды талашып атат, э. Алдыдагылар Нурландын пайчасын тартып атат, Нурлан, Нурлан дейт. Нурлан сөйлөп путун тартат, олар пайчасын тартат. Сөрүйбөй өзүн тартап туруп эми. Нурлан, Нурлан дейт. Ай. Пайчасында эмне бар дейм да. Мен болгондо шымды чечип берип коет элем, мә. Ушу шым керек болду ау. Мынаны башыңа коюп жат. Неми чечип берейин дейт элем дагычы. Өлүп калат экен, э, кече концертте өлүп калды. Бирин-бирин тебелеп өлүп калышты, айланайын. Эми мына жакында Мирбек Атабеков коюп атат, э. Мирбек Атабеков канчанчы майдан 11-майга чейин коюп атат. 5-майдан 11-майга чейинби же 1-майдан 11-майга чейинби коюп атат, филармонияда коюп атат. Билеттин баасын айтайынбы? Алды 5000 экен. Алды 5000. Азыр ака мага 7000 бериле, мен Ошко жөө эле кетем мен азыр. Чен чоң-чоң аттап эле кетип калам мен ушундай айлана. 7000 чоң акча да бизге. Чын, 1000 сом кылса келбей атат өзү. 5000ден коюп атат экен. Алды 5000, ортосу 3000, арты 2500, о, арты 1500 экен, э. Мирбек Атабеков, өзүмчө ойлойм, Мирбек Атабеков кандай эркек, мен кандай эркекмин? Белет жок ошого деле. Мирбек эле Мирбек, мен сени сүйөм Мирбек, мен сен үчүн жашай албайм Мирбек. Ой, астафыралла. Бирок ошончо акчага коюп атканда, эми, конечно, Мирбекке эме андай десем, Мирбекти колдогондор көп экен. Мирбекке кыздар эмес, мен тийгим келип кетти. Чакан акча, ойбой. Көп акча. Албетте, ар кимдин өзүнүн күйөрмандары бар экен, ар кимдин өзүнүн сүйөрмандары бар экен, ар кимдин өзүн жактыра тургандары бар экен. Мисалы, мен мисалы айтам да, жеңем отурат мына жаныңызда, аралаштын алып куудулу, легендарлуу куудулу Жамбыл Камчиев десем, эжем жинди болуп калса болбойбу? Жамбыл деп эле жыгылып түшсө. Куудулдарды башкача көрөт экен, ырчыларды башкача көрөт экен. Албетте, келгениңиздерге шүгүр кылалы, жамандык көрбөңүздөр, жакшылыктарда дайым, концерттерде, тойлордун үстүндө жүрүңүздөр. Куш келипсиздер дагы бир ирет. Рахмат, рахмат, рахмат. Бол, болот мага, болот, ошончо болот. Көп чаппаңыздар, аркам бар. Рахмат, болот. О, Бишкекке келип, мага Бишкектин жашоосу ушунча жакты. Мен Бишкекке мурун келчү элем, келип эле концерт менен келет элем, кайра эле кетет элем. Ушунусунда бир 10 күн жаттым. 10 күн жатып, чынын айтайын, мага жакты. Эмнеси жакты? Эч ким менен иши жок экен. Бишкекте ушундай жашоо ушундай экен, курсакты тойгозсо болду экен. Ушундай келет экен, кетет экен, жатат экен, турат экен. Мисалы, сууну ичет экен, колуна суу ичет экен, мага береби экен десем, бербейт экен, кармап өзү ичип, жаап, кайра кетип. Бизде ондой эмес да. Мага береби экен деп, мен кыйла ачка калдым. Бишкекте жашоо өтө сонун экен, мындай бири менен бир иши жок экен. Басып атабы, чыгып атабы, эмне кийинип атат, эмне жасанып атат, эч иши жок экен. Мисалы, квартирадан чыгып атасыңбы, башка комоктон чыгып атасыңбы, вообще иши жок экен Бишкекте. Ойбой, мага ошонусу жакты. Чын, бизде, мисалы, бир квартирадан чыксаң, сөз кылып ийет. Анан айттымбы, мен ошол квартирадан чыгып о деп мындай. Ай, мындай жок экен Бишкекте. Мындай бир путуңа өтүк, бир путуңа сапожка кийсең деле же болбосо шлепка кийип алсаң деле, в общем, иши жок экен мындай. Өтө жакты мага Бишкекте. Мен досторумду таптым Бишкекте. Мисалы, Нарындан келген, Көлдөн келген, Таластан келген, тияк бияктан келген досторум бар экен. Аябай сонун, сөздөрү мага жакты. Мисалы, бильярдка чакырып калышты, сыйга чакырып калды, ошондой сөздөрү жакты мага. Нарындык досторум бар эле, ошолор чакырды. Нарында кадимкидей кинодогудай сүйлөйт экен. Мага жакты Нарындын тиличи. Мисалы, Нарында, мисалы, отурат экен, отурганда эле мынтип кинодогудай сүйлөйт экен. Мындай сүйлөгөнүн угуп калдым да, мындай экен: «Э, балам, апаңа айтсаң, апаң тамак алып келсе, курсагым ачты, ошол тамакты кошо жеп алсак кандай дедиң, балам?» — десе, баласы: «Макул, атаке», — деп апасына жүгүрүп кетет экен. Бизде ондой эмес да. Бизде тил, охо, тилдин нак эмес, Ошто экен да өзү. «Чакыр, эй, аны, өлди мынияк», — деп. Мына бильярдка кирип калдык балдар менен. Таластан досторум бар, Нарындан, Көлдөн досторум бар, ойноп атат. Бильярдты карап турам, өзү бильярдка кызыкпайм, мени алып кирип кетти. Бильярдка карап отурам, бильярдты ушундай эме кий менен урду, шаар барып түшпөй калды. Нарактагы досу жакшынакай эле сүйлөдү: «Амей доке, моорекин мояка урсаң түшмөк, сен моуну көрмөй калып, тиякты уруп койдуң я». Ай, болду, ошону эле сүйлөйт экен. Бизде ошол эле шаар түшпөй калсын эле, ошол эле урганда шаар түшпөй калса, өтүп кеткен энең келет алдыңа. Өтүп кеткен энең келип, «Эмне болуп атасыңар?» — деп бөлүштүрүп кетет го. Чын. Бул Бишкекке келсең, аябай сонун экен. Ар кандай болуп, анан кийин даярдалып, даярдалып, даярдалып чыгат экенсиң да. Албетте, кандай десем, мына эмелерге дагы барам оякта. Кечээ Гүлжигит ака менен эмелерге концерт коюп бардым. Баткендиктер барбы? О, а, молодец, Баткен нак. Лейлекчи? А, лейлек, молодец. Өмүрүңүздөр лейлек төртөө болсо жетет, төрт эле лейлектик болсо жетет. Ойбай, маңкара, маңкара, маңкара деп туруп эле полный. Болот, ушу төртөө эле жетет. Ушу каерлик болсо дагы, каерлик болсок дагы, ошо жети дубаныбыз, элибиздин ынтымагы болсун, тынччылыгы болсун дегендей, күлүп жүрөлү, бар бололу дегендей. Азыр мынакей. Концерттерди көп коюп атабыз, концерттерди ар бир жерлерге коюп атабыз. Кечээ Гүлжигит ака менен да концерттерди коюп келдик. Көбүнчө аял заты концертке көп келип атат. Молодец апаларыбыз, мына менин апам менен тең апалар, а, молодец, концертке келип атасыздар, сонун отурасыздар. Мына караңыздар, жайрап концерт эмес, тойлордо, базарларда, башка жерлерде, черный кассаларда апаларыбыз кенен жүрөт. Молодец апаларыңыздар, апаларыбыз, өмүрүңүздөр узун болсун. Менин апам менен тең эле апалар отурат. Бул бечара апаларыбыз мындан 35 жыл мурун концертке эмес, көчөгө чыккан эмес. Концерт каякта болот эле? Концерт үйдө болот эле, чын. Ана жетим мас дегенде концерт от души концерт эле. Ойбой, үйдүн ичи көтөрүлгөн казан аяк, көтөрүлгөн таш, тополоң кеткен, ызы чуу аяга кеткен, мунусу буяка кеткен, ана тополоң болот эле, концерт болот эле. Ошондо дагы апаларыбыз молодец, кеттим дебейт эле. Мен кеттим, болду, жашабайм, тажадым, түкүм пастан, эчтекени айтпайт эле. Азыр биз азыр катуу сүйлөп койсок, отуруп калышыбыз мүмкүн мындай. Кеттим дебейт эле. Ошондо дагы ызы чуу, тоз тополоң болуп, өтө сонун жашаган да. Ой, мен эң таң калган жерим, апалар ошончолук ызы чуу, тоз тополоңдо жашап, еще көп төрөп алган, чын. Алты, жети, сегиз, 10дон төрөгөн, арты беш алтыны төрөгөн. Караңыздар, биз азыр катыныбыздын алдыбызда, аялыбыздын алдында 24 саат бою жатабыз, 24 саат бою жүрөбүз, 24 саат бою басабыз, погам жок азыркылар. А мурункулар ошондой болгондо, ошондой ынтымак жашаганда, гарантия 30-40ты төрөмөк, а. Ана акамдын башынан өткөн, өтө мынтип күлүп атат мына. Яман гладиатор болгондо мыналар, ойбой, кирзовый өтүктү кийип келет эле, тепкенде 5 сантиметр көтөрүлөт элең, 5 сантиметр көтөрүлүп барып жабышат элең ошол жака, ушундайынан жабышат элең. Азыр ошо тополоң кылган аталарыбыз, азыр ошо тополоң кылган, кандай десем, күчтүү күчтүү аталарыбыз бечара үйдө азыр жарымынын зрениясы тартпайт мындай кылып, жарымы инсульт. Азыркы балдарды жакшы өстүрүп атасыңар, э. Мына алдыңкы катарда бир көрүп калып атам, жакшы өстүрүп атасыңар. Азыркы балдар кааласа басат экен, кааласа турат экен, кааласа аякка басат, кааласа жүгүрөт. Бизди деле ошондо чоңойтуп койсоңор болот да. Бизди андай кылган эмес. Бизди азыр ойлонуп көрсөк, бечара апаларыбыз аталарыбыздан токмок жеп, аталарыбыз ишке кеткенден кийин бизди урат экен эле, ойбой. Азыркы балдар ушундай дасторконду тебелеп өтүп, нарака тебелеп, бияка өтүп, мынияка басып, бияка басып атат, а. Биз ошондой кылып көргөнү көрөйлү эле, охо. Атабыз, мына азыркы балдардын беттери таза, ана баланы өпкөн сайын өпкүң келет азыр, муа муа деп. Бизде эмне эле, суу аз беле дейм да ушунда мындай. Же убакыт жок болгонбу? Мына эмнерге агып келип, а мынандай арчыйсың, мунусу мынияка келип, тилиң менен жалап, бул шамалдан мынияка кетип, мунусу мынияка кетип, элестет, ошону ким өбөт? Айша аталарың деп мынияка өткөрүп коет да. Өбөп экен деп мындай асыласың да, мындай өбөп экен деп. Караңыздар, азыркы балдар каалаган жерде басат, каалаган жерде уктайт, каалаган жерде турат, бассейнге барат, кандай десем, летний бассейн, башка бассейн, кийимдери менен барат экен. Бизде каякта? Бизде курсак деле башка. Эй, аябай урганы мага жакпайт эле да. Азыркы балдар эмнеден жыгылып түшсө, боору ооруп кетет эмнеде, жеңелерибиздинчи. Карабайсыңбы деп киндиктери кыймылдап кетет экен. Кичине жерден чалып түшүп кетсе эле, киндиктери кыймылдап кетет экен. А биз мындай микрофон жер, микрофондон өтөрөөк жерден парак жыгылып түшсөк, бизди дагы келип алып: «Ой, балам, эмне болду? Каериң ооруп атат? Каериң менен түштүң?» — деп койсо болот да, туурабы? Өзү коркуп турасың. Аркаңда апаң камыр кылып атат. Эки колу камыр. Алдыңа келет да: «Бок барбы ошонун үстүндө? Элеңе туруп калайын, алкаштын баласы». Ана. Көтөрүштү кара, итти көтөргөндөй эмне. Мына кара куш мээңи мынандай кылып мыжыгат эле, алып келип отургузат эле көчүбүң менен. Отурганда аба эмнерге келип калат? Эми ыйлайын дейсиң да, ыйлайын десең, ыйлабай элең туруп калайын, ыйлап азыр оозуңа пытымы тыгып алам мына азыр. Сүйлөбө! Айланайын. Сүйлөбө деп атып, мен алтынчы класска барганда сүйлөгөм. Чын. Мен дасторконго барып айтат элем, а. Балаң дудукпу десе, а дейт элем, а. Азыркы балдар сүйлө, бизди ошо сүйлөбө, тигиндей болосуң, мынандай болосуң деп атып, кара, ушундай эме кылган да. Караңыздар, азыркы балдар бассейнге барат, аяка чуркайт, бияка чуркайт, басат, аталары апарат, апалары апарат, короче, от души да. Бизди каякта бассейнге барам десең, эмне бар бассейнде? Бассейн жок эле, бирок арыкка барабыз дейт элек да. Арыкка, арык, чоң акелерибиз менен арыкка барайлы деди элек. Ошол маалда эмне беле, материал кымбатпы же бир шым жок же бир шортик жок, чоң атабыздан калган бир парашютты кийгизип коет эле. Ашканын байлайсың мына жерге зым менен, онун ичинде баары эле көрүнүп жүрөт, бирок болбой эле мына. Жо, чын, барасың, чоң арыкка таштайсың, парашютуң калып кетип эле, өзүң кирип кеткенсиң. Оны алам деп атып, агып кетесиң. Азыркы балдарга мен суктанам. Охо, шым кийгизип, башка кийгизип, бизде эч материал кымбат беле, шымы жок эле жетелейт эле апаларыбыз, шымы жок эле жетелеп, ушундайынан Манасты жетелегендей ушундай кылып алып. Күндүн ысыгы 45, жуулбай өлүп калган мына. Сени жетелесең, сен менен кошо чымын ээрчип жүрөт ушундай. Акалар, мен менен тең акалар билет, бир чымын бар, көк чымын, чоң чоң мынандай, ону мынтсең ам кетпейт. Ол ушу ээрчиш керек да. Ошентип ээрчитип, анан өзү апабыз соседтин аялы менен калып кетип, сени соседтин коргонуна киргиздирет. Бар, аналар менен ойно. Коңкоюп кирип барасың соседтин коргонуна, сен менен тең кыз жүрөт, анын деле шымы жок. Мына ана мен менен тең балдар бар экен, өлө күлүп атат. Эмне улам улам сайып атасыз акамы? Күлсүн тек кой. Мына Союзбек досум айтмакчы, күлсүн да, кеңири күлгүлө. Ичиңерди кысып күлсөңөр, эртең ич ооруп калат. Күлөм деп билет алдыңар да, туурабы? Же мени көрөм деп билет алдыңарбы? Мына ким, күлгүлө. 1000 сомдук билет алдыңарбы? Күлгүлө. 1000 сом деле чоң акча азыр, туурабы? Өзү мынанча адамды үйүңөргө барсаң эле күлдүрүп коймок. Ушундай болот, ушул кол чапсаңар болот. Болду, болот. Өзү Дворец спортко концерт коюш кыйын болуп калыптыр акыркы учурлары. Эми мен коюшка, кандай десем, мажбур болуп калдым. Супер куудулду алдым, элиме, ошо Бишкек шаарынын элине барып мактанып келейин, Бишкекке барып мындай айтып келейин дедим. Кудай буюрса, ошол алып сиздерге келип отурам, туугандар. Кудай буюрса, күлдүргөнгө аракет кылып атабыз, сиздер дагы күлүңүздөр. Азыр аракет кылып, уже бир баштап койдук уже, кудай буюрса.